Ногу Нокиендин жашоочулары, ошо Сара Камыш Шынсайдын жашоочулары ошо көптөн бери кайрылып атат. Президентке кайрылып, укук коргоо органдарга, министерствого кайрылып, эменин президенттин чечимдери бар, буйруктары бар, ошо отун энергетика комплексинде таза айкын иштөө боюнча, коррупцияга каршы чараларды көрүү боюнча. Ошон негизинде коомдук бирикме таза кол өзүнчө ошон баарын изилдеп карап чыгышты. Ошо көбүнчө Нокин райондун Саркамыштын эли ошо кичи ишкана Акбарал Аркка доо арыздарын кесип ошо компанияны, ошо тиги мекемени жапканга талап коюшуп атат. Көптөн бери ошолор каршы чыгып, көптөн бери ошо тиги президент кайрылып, но бүгүнкү чейин мындай жылыш болгон жок. Ошо негизинде алар бизге кайрылып атат. Ошо негизинде биз ошо маалымат берип, ошо элге жеткизип, бийлик жеткизип деген ошондой биздин кой максатты коюп атабыз. Акмарал Арк бул учитель директору бул Кыргызбаев Абдовайт Абдуманович. Лицензиясы 45-ci 27-ci февраль 2013-ci жылы берилген мамлекеттик агентство геологии минеральных ресурсовтан. Ошол жерде капитальный участкага берген Ташкумурский көмүрөнөр жайга. Бунун дарыяги Жалабат облус Ташкумур шаары Фрунзе көчөсү үйдүн номери жок эмнеде бир. Бул отводу бул токен отводу 7.3 гектар, бул жер отводу 15.3 гектар. Бул берде много атайын снимкалар бар, много эмеден тиги космостон атайын тартылган ошо Акмарал Арктын ошо иштеп аткан мекемелердин жерин көрсөтүлгөн. Берде аныкталган бул 8.5 гектардан туура эмес бардыгын тиги ашыкча иштеп, ошол жерде туура эмес иштерди жүргүзүп аткан берди белгилеп атат. Бул айтып коюшкан нерсе, бул өндүрүлүп аткан тиги эмени жерди булар болсо туура эмес тиги жер отводтон тышкары жайгаштырып атат. 13 гектардан ашык ошо мыйзамсыз эмени жерди жанында жайгашкан участок осо торговый дом МТОнун эмесине жайгаштырып койгон. Бул мыйзамсыз эме дегенде ал компания дагы лицензиясы бар, иштеп атат. Ошонун негизинде булар чоң компанияга, мына осо торговый дом МТОго чоң зыян келтирип атат. Анан дагы айтып аткан нерсе, мына 10 гектар жер. Ошо жерди бардыгын үстүнкү алып туруп, анан кийин атайын ар жака жыйнап туруп, ошо рекультивация болгондон кийин кайта баарды иштеп бүткөндөн кийин кайта ошону көмүш керек эле. Но тилек каршы булар болсо аны кылбай үстүнө жерди бастырып салган. Ал жердин астында калып калды. Эми аны рекультивация эми кыла албайт. Эми айтып аткансо, ошо тиги ошо 10 гектар жерди ошондой кылып жерди албай кылган иштери боюнча бул 50 миллиондон ашык зыян келтирип атат. Бияда дагы технический технологиялар көп бузуулар болуп атат. Мына уступтун бийиктиги 30-35 метр, а 12-15 метр болуш керек эле. А кээ бирки жерде 50-70 метр болуп атат. Бул одоно бузуу, мыйзамды одоно бузуу. Бул техникалык, технологиялык, экономикалык эмеле талаптарды одоно бузуу деп эсептелет. Рекультивация болбой атат. Мына берде бардык жерлерди казып койгон. Мына казып, мына бардын казып, айерде адам эмес, мал эмес, айерде эч ким өтө албай турган болуп атат. Ошо негизинде ошо тиги тиги Нокин райондун тиги тургундары ушундай болуп туруп аз чажып атат, кайрылып атат. Эмне дегенде малыбызды эч жака жай албай калдык, эч жака базалабай калдык, чөп жок,
тиги эмелер жок. Бул жерде мистелер да бардыгын, бардыгын бузуп салган. Анын айтып аткан нерсе, урматтуу журналисттер, ошо иштеп атып, бул осу акмаралар ошо көмүрдү толук менен эметпей, ошо көмүр күйө баштады. Күйүп, түтүн басып атат. Ошо айылдарды түтүн басып, мына берде түтүн чыгып атат мына. Түтүн чыгып, ошо айылдарды, ошо Нокен районду, ошо Ташкымыр шаарды ушу түтүн басып атат. Экологияга зыян болуп, ошо тургундарга зыян, ден соолугуна, өмүрүнө зыян келтирип атат. Ошонун баарын эсептесек, бул 100 миллиондон ашык зыян келтирип атат. Бул компания 30 жылдан 10 жылдан бери бул трансформация, бул баягы лесной хозяйствонун эмесин жерлерин трансформация кылыш керек эле. Но аны кылбай бүгүнкү чейин иштеп атат. Аны атайын тиги иштөө мөөнөтүнө иштөө тиги проект боюнча ошо жерде көмүр казуу боюнча өткүз трансформация кылыш керек эле. Мына бүгүнкү күндө кылбай атат, бул дагы өтө одоно бузуулар болуп атат. Бул дагы лицензионный соглашениеде 5000 тонна көмүр казыш керек эле, булар 10 000 тонна көмүр казып атат. Бул дагы туура эмес, мен деген технический проектти өзгөртүү, бул толуктоо кириш керек эле. Анан да айтып коюп аткан нерсе, мынагу осо акмаралар аз иштерин алып барып атат, мынагу эменин мына снимок, урматтуу журналисттер, мына муну иштеп аткан жери, мына Шыңсай айылы үстүндө иштеп, мына жерде баардыгын эмелер породалар менен эмени жерлерди бирде чыгарып, бирде азыр тиги жылып кетип атат, көчкү болуп атат. Эмне дегенде, мына быйыл өзгөчө кырдаал өзгөчө болду. Эмне дегенде, күнүгө жамыр жаап атат бул Ош, Жалал Абад аймактарында. Ошо негизинде бая бул казылган туура эмес жерге жайгашкан тиги эмелер жерлер суу сиңип туруп жылып атат. Жылып ошо тиги эмеге айылды басып калышы мүмкүн. Бирде мына Саракамыш деген тиги дарыя агат. Ошон дарыянын эмесин бууп бул эме менен порода менен жер менен бирде бул суу топтолуп, ошо суу дагы көп жамгыр жааса бул суу ашып кетип, ылдыйкы жайгашкан бул стратегиялык жол Бишкек Ош, аяда көпүрө бар, аяда тоннель бар, аяда толук кандуу басып калыш мүмкүн. Ошо негизинде түздөн түз коопсуздукка мындай зыян келтириши мүмкүн да. Бул эми бул техногендик бул катастрофа деп айтсак болот. Эмне дегенде, бул жерде ошо мыйзамсыз мындагы мыйзамды бузган негизинде ушундай бул тиги техногенный авариялар болушу мүмкүн. Бул муну Ош, Жалал Абадда өзгөчө быйыл аябай көп жамгыр жаап атат, сел кетип атат, көчкү кетип атат. Бул эми туура түшүнүш керек, бул баягы өзгөчө бул кырсык деп эсептесе болот. Эми аны алдын алышы кыйын. А бирде мынагу бул эме министерстволор тиги жаратылыш ресурс, экология, техникалык көзөмөл боюнча министерство водных сельского хозяйства, Минфин, налоговая служба, башка агентстволор түздөн түз ошону көзөмөл салып, түздөн түз ошо жерде баардыгын кемчиликтердин баардыгын аныктап, ошо кемчиликтердин баардыгын тиги каталардын баардыгын тиги өзгөртсө, ошо жерде буйрук берип, ошо жерде түздөн түз иштетсе, анда бирде мындай катастрофа болбой калышы мүмкүн да. Эми мыйзам негизинде бул о недрах мыйзам негизинде 5-нчи статья пункт 4-тө жазылган, бул кабинет министров толук кандуу
бул жер казуу маселеси боюнча токтотушу мүмкүн. Эмне дегенде түздөн түз бул улуттук коопсуздукка, элдин жашоо турмушуна, ден соолугуна, анан кийин мына жаратылышка түздөн түз зыян келтирип, ошондой чоң катастрофа кылышы мүмкүн болсо, ошол жерде кабинет министров бул жаратылыш ресурс министрлиги толук кандуу токтотконго бул толук кандуу мыйзам негизинде укуктары бар. Ошо негизинде ошо биз ошо изилдеп бардын аныктап чыккан негизинде бул жерде ордуна бузуулар болуп атат. Ошо негизинде биз кайрылып кете элек, ошо тиги улуттук коопсуздукту бекемдеш үчүн ошо жашап аткан элди Шыңсай Саракамыштын элин бул жашоо турмушун, анан кийин ден соолугун, өмүрүн сакташ үчүн, анан жаратылыш сакташ үчүн биз ошо кайрылат элек кабинет министрга и министр жаратылыш министри ресурсуна ошо кескин түрдө баарын карап чыгып ошо осо акмарал арттын лицензияны токтотуш керек, лицензияны жокко чыгарыш керек. Андай болбосо бул техногонный катастрофа бүгүн эртең болушу толук мүмкүн. Ошол негизинде мына тиги биз дагы эметип биз комиссияда иштедик. Эмне дегенде комиссияда бул жерде бул баягы көп жылдар иштегендер, геологтор, маршедерлер, токен инженерлер, адистер, эксперттер болуп иштеп, ошол командада ушундай жыйынтык келип атабыз. Ошо негизинде мен ойлойм, бул өкмөт кабинет министрлыктагы тиешелүү министрлер дагы ишканаларда ушуну көзөмөл салып, ошол жерде баардыгын карап чыгып, токтоткон токтотуп, баардыгын ошо кемчиликтердин баардыгын тиги ошо жокко чыгарганда аракет кылыш керек. Анан биз да кайрылып кетет эле укук коргоон органдарга, бул УКМК төрагасына, ошо тезден түз ошо буну карап чыкпаса болбойт. Эмне дегенде мыйзам бузуулар болуп атат, элдин тиги ден соолугуна, өмүрүнө чоң зыян келтирип атат, стратегиялык жолдорго түздөн түз зыян келтирип атат. Ошон үчүн болбоштоо үчүн бул компанияны, лицензияны жокко чыгарып, бул компанияны токтотуп туруп, керек болсо кылмыш ишин козгоп, баардыгын тартипке чыгарыш керек.